Азиялык Silkways'tar вокалдык сынагына катышуу үчүн дээрлик бардык катышуучулар Астанага келишти. Алардын арасында Өзбекстан, Тажикстан жана Түркмөнстан сыяктуу Борбор Азиядан келген коноктор да бар. Салт боюнча конкурсанттарды аэропорттон сый тамак жана музыка менен тосуп алышты. Долбоордун катышуучулары интервьюсунда өлкөнүн меймандостугун гана эмес, борбордун кооздугун да белгилешти. Алар терезеден Астананын жашыл алкагын жана шаардын масштабтуу архитектурасын көрүп суктанышты. Эскерте кетсек, сынактын жеңүүчүсү болуу үчүн 12 өлкөнүн аткаруучулары атсалышат. Ал эми тасмага тартуу башоон айынын 26-сында башталат. Такого масштаба конкурс — это что-то впервые в моем. Мындай масштабтагы сынак менин тажрыйбамда биринчи жолу болуп жатат. Мен үчүн бул сынакка катышуу биринчиден өз өлкөмдү татыктуу көрсөтүү, экинчиден маданиятыбызды көрсөтүү, элибиздин жанынын, жүрөгүнүн бир бөлүгүн көрсөтүү. Албетте, башка аткаруучулар менен бирге музыканын бириктирерин, музыка бул сүйүү, бул тынчтык, бул достук экенин бүткүлдүйүнүгө көрсөтүү. Всему миру вместе с другими исполнителями то, что музыка на самом деле объединяет. Музыка — это любовь, это мир, это дружба.